Саламатсыздарбы, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү! Мен бул чыгарылышта Бишкек шаарындагы машина базар, авторынокто сиздерге Портердин бааларын билип берем. Назар салып туруңуздар. Биринчи сиздерге мына ушул Портерди көрсөтөм. Наращкасы бар экен. Портер 1, жылы 2001, баасы 6000 доллар дейт. Мына ушул экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Аты Сабыр экен. Сабыр аке, канча болду дейсиз, сизге арзаныраак түшүп берет. Мына жерде бир Портер 2 турат, наращкасы жок. Портер 2 турбинасы болот, аябай сонун, жакшы унаа. Жылы 2016, 77 000 километр пробег, 2,5 объем, 10 800 доллар. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Портер 2. Ушунун жанында Портер 1, дагы бир наращкасы бар, ак түстө. Сырткы абалы өтө жакшы экен. Мына караңыздар. Без вложения. Без вложения дейт ээси. Салонун караңыздар, таза. Пробег 188. Пробег 188 000 километр пробеги. Мынакей, караңыздар, артын дагы көрсөтөйүн. Абалы жакшы экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Мына ушундай Портер алыңыздар. Жакшы карап туруп. Мына ушул телефонго байланышасыздар. 2003 жылкы, 8500 доллар дейт. Ака, арзаныраак болобу баасы? Түшүп бересизби? 8000, а? Болору 8000 доллар дейт. Абал өтө жакшы экен. Жанында дагы бир Портер 1, наращкасы менен. Бүгүн суббота күн, 15 май. Негизи Портер базарга эми гана келип жатат. Азыр аз эле. Кудай буюрса, эртеңки чыгарылышта толук сиздерге жаңы келген Портерлердин бүт баарын дагы көрсөтөбүз. Портер 1, жылы 2000, 2,5 объем. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. 226 менен Билайн, 700 менен Ошка. Баасы 5580 000 сом экен. Баасы 580 000 сом. Наращкасы бар. Салону дагы таза, жакшы. 265 000 километр пробеги бар. Ака, арзаныраак болобу? Жакшы сүйлөшсө. Түшүп бересиз да? Түшүп берем дейт мына. Портер 2 соода болуп жатыр. Мына ушунун жанында дагы бир Портер 2 турат. Караңыздар, аябай сонун. Абалы жакшы, сырткы абалы сонун экен. 2017 жылы жаңы экен, туугандар, караңыздар. 116 000 километр пробег, механика, 2,5 объем, мотор Евро 6 дейт, полный комплектация. Баасы 11 000 доллар. Мына ушул экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. 11 000 долларга Портер 2. Жанында дагы бир Портер 1 турат. Мына наращкасы бар экен. Свежий дейт Портерди. 349 000 пробег, 2000 жылы, 2,6 объем. Телефону, ошо телефонго байланышасыздар. Договорный деп коюптур. Баасы канча? Мына машина кимдики? Ээси жокпу? Ээси жок. Мына салонун караңыздар. Жакшы. Ээсин көрөлүчү, баасы канча экен, а? Портер сиздерден эмеспи, ака? Портер сиздерден эмеспи? Ээси жок. Байланышып сурап көрүңүздөр. Арзан эле болсо керек баасы. Мобул жерде дагы бир портер турат. Борту башкача экен, караңыздар. Мына. Канча болду бул эми? Пробег оригинал дейт. 5300 доллар баасы. Жылы 2000. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Коробка перевозной. Мына. Кандай зага? Портер канча? Пулу 6,5 миң, а? 6,5 миң доллар. Нарашкасы менен. Жакшы. Кам болобу, ака, ками? Кам бар, а? Уктуңуздар. Жыл 2000, эки объем. Баасы 6500 доллар дейт. 6000ге болобу, ака, 6000ге? 6000ге болбой, 6300гө болот, а? 200 доллар сразу ташайсыз. Уктуңуздар. 200 доллар сразу ташайт экен. Чалыңыздар. Дагы бир портер бир. Нарашка жок экен. Жылы 2000. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. 5800 доллар деп жазып коюптур. Ушунун жанында дагы бир портер бир нарашкасы менен. Үстүндө дагы кошумча багажник бар экен. Портер 160 миң километр пробег, жылы 2001, 6500 доллар дейт. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Портер сиздики ака? Сиздики эмеспи? 6200 болот. 6200гө болот экен. Мобул жерде 6200гө Мерседес унаасы турат. Ол үстүн карасаңыздар, нарашкасынын бийик экен. Менимче 3 тонна жүктү жөн эле көтөрүп го дейм. Баасы 6200 доллар дейт. 3 куб объем. 700 менен 40 67 77 телефону аркылуу байланышасыздар. Мен портерди көрсөтүп туруп, бул жака келдим. Сиздерге спринтерлерин дагы көрсөтө кетейин бир экөөсүн. Мобул жерде тез жардам унаасы турат, караңыздар. Жакшы көрүнбөйт экен. Так. Баасын договор деп коюптур. Мынакей спринтер түрүнөн турат. Бир экөөсүн көрсөтө кетейин. Мобул машина канча экен мынакей? Спринтер 3 объем дейт, свежий перегон, 10 300 доллар дейт баасына. Телефону 551 50 00 00 экен. Мобул спринтер двускаты. Караңыздар. Грузовой жүк салганга өтө жакшы. Mercedes-Benz, артында холодильник бар экен, туугандар. 2009 2.2 CDI мотору дейт. 2 плюс 2.7 CDI моторов 17 000 доллар. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Мына холодильник бар спринтер издеп жатсаңыздар, ушул телефон аркылуу байланышып көрүңүздөр. Бул жерде дагы бир двускат Mercedes Sprinter автоунаасы турат. 413-кузов экен. Мынакей. Абалы жакшы экен. Жылы 2001, 2.2 объем, 11 500 доллар. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Мына караңыздар. Холодильник аппараты да бар. Холодильниги барбы? Холодильник да бар. Чечип койгон. Мында дагы холодильник бар экен, чечип койгон. Кошуп бересизби? Кошуп берем, керек болсо. Керек болсо кошуп бересиз, э? Десем ушундай айдасыз. Баасы бир аз арзаныраак болобу? Баасы сөзсүз да. Шытыр болсо, э? Шытыр болсо түшүп бересиз. Шытырга жараша түшүп беребиз. Шытырга жараша түшүп бересиз, э? Баке. Чалыңыздар, холодильник бар экен, кошуп берет экен. Двускат. Сон. Мынау грузо пассажирский Дельфини көрөлүчү. Двускат экен. Ак түстө. Сонун. Унаа жакшы. Автоном коюптур. 236 000 пробег. 2007 жылы, 2.2 турбо. Мокрый вложение. Бир аз ремонту бар окшойт. Мына караңыздар. Баасы канча экен? Мынау кимдики аке, билбейсиздерби? Сиздикиби? Баасы канча экен? Баасы 13 000. 13 000, э? 13 000 экен баасы. Документ табышындайбы? Грузопассажир? Документти жаза элек, любой жазаса болот. Жазса, любой жазса болот, э? Европанын номери менен турат да. Мына дальныйга өтө жакшы экен. Грузопассажирский. Телефон силерге дагы бир жолу көрсөтө кетейин мына. 0557. А бул жакта телефон жок экен. Телефон айттым, 0557 77 58 08. 77 58 08. Ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Мынакей. Тез жардам унаасы. Жылы 2008 экен, бирок баасын жазбаптыр. Мына ушундай, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, Кудай буюрса эртең күнгө жекшемби 16 май күнү сиздерге жалпы авторыноктон, ушул Бишкектеги унаа базарынан сиздерге арзан унааларды, кымбат унааларды, свежий перегон унааларын бүт баарыны көрсөтөбүз. Көрүшкөнчө.